27 март эл аралык театр күнүндө белгиленип келет. Бирок Бакен Кыдыкеева атындагы мамлекеттик жаштар театрында бул дата кадимки күндөн эч айырмаланбайт. Учурда театрдын чакан жамааты Кожожа шайпасынан тактеке үзүндүсүн аткарып жатышат. Актерлор тынымсыз эмгектенип, ар түрдүү жанрдагы чыгармаларды сахналаштырып турушат. Бирок театрдын тарыхында бир дагы жолу зал толо көрүүчүлөр келген эмес. Орточо эсеп менен алганда бир спектакльди даярдоо үчүн эле 60-70 миң сомдой акча талап кылынат. Театрда декорациялар дагы жокко эсе. Айтор сахна чеберлерине мамлекет тарабынан жупуну көңүл бурулат дешет. Но сайыстырап кеткенден кийин 20 жыл театрдын көрүүчүлөрүн жоготуп алып да, ошол убакта төрөлгөн балдар 20 чыкты, театр эмне экенин билбей чоңоюп кетишти. Чындыгында айрыкча ушул театрга мамлекетибиз абдан көрө көңүл бурса жакшы болот эле. Себеп дегенде ушул балдарга, өспүрүмдөрдөн ушул жаштарга бүт кыргыздын маданиятын, тарыхын көргөзө турган ушул театр. Ошондуктан ушул жага мамлекетибиз көрө көңүл бурса, буюрса ушул келечекте жакшы инсандар чыгат эле да ушул театрга кызыккан адамдар. Жаштар театрынын дагы бир олуттуу көйгөйү бул костюм маселеси. 2016 жылы бул маданият жайында өрт чыгып, бир нече жылдан бери сакталып келген кийимдердин бардыгы күйүп кеткен. Алардын ичинде тарыхый костюмдар дагы болгон. Азыркы күнү сахнага кийип чыкчу буюмдар тартыш. Актерлор сырт кийимдеринен тарта өтүк чокойлоруна чейин бири-биринин оолаштырып кийүүгө туура келет экен. Булар бүт баары жаңыдан тигилди, эми бирок аялдарга эле тигилди да, бул келиндер козгогон спектакли. Биздин главный худрук режиссерибиз койгон Эльвира Борисовна. Анан эркек балдарга азырынча костюм жетишсиз. Эркек балдарыбыз өздөрүнүн костюмдарын үйүнөн алып келип кийип чыгып ойноп атышат. Негизи ар бир спектакльге ар бир костюм милинип туруш керек моунтко депчи. Бизде жарымы болсо жарымы жок. Тиги спектакльдикин буга дагы деп подбор кыла калабыз. Былтыр коюлган Ажар спектаклине ушул өтүктөр тигилип келди эми. Калгандардын баарын эле ошо эски үскүлөр деп бир спектакльден бир спектакльге алмаштырып кийишип эле. Же болсо бул жактан жок болсо үйүбүздөн көтөрүп келебиз. Маданий жайдын имаратынын абалы да көңүл жубатаарлык эмес. Имараттын эскилиги жетип, спектакль көрсөтүлчү залдардын дубалдарынан жарака кете баштаган. Айрым жерлеринде шыбактары түшүп калган. Жан чачын күндөрү болсо шыптарынан суу тамат экен. Маданий жайында атүгүл шар ачылып жабылчу калгалар дагы орнотулган эмес. Эшик терезе дубалдардын шыбагынан тарта союз мезгилинен калган. Бишкек шаарындагы Бакен Кыдыкеева атындагы мамлекеттик жаштар театры өткөн кылымдын 20-чы жылдарынын соңунда негизделген. Бул театрда 20-чы кылымдагы кыргыздын театр жана кино искусствосунун жылдызы Бакен Кыдыкеевинин атагы алыска тараган. Азыркы күндө театрдын абалы жан кейитет. Айтсак, тарыхый жайдын пайдубалы түптөлгөн күндөн тарта мында бир дагы жолу оңдоп түзөө иштери өткөрүлгөн эмес. Мындан улам театрдын азыркы абалы көрүүчүлөр үчүн кооптуу жагдайды жаратып, дубалдары чекесинен урандыга айлана баштаган. Маданий жайдын тегелек чети менен урай баштаган. Тарыхый имаратты калыбына келтирүү үчүн буга чейин бир дагы аракет көрүлгөн эмес. Театрдын жаңы дайындалган жетекчилиги учурда аны оңдоп түзөө боюнча демөөрчүлөрдү издеп жатканын айтат. 40 тешик болсо дагы ушул жерде 70 өнөрдүн ээси болгон таланттуу инсандар ушул жерде келип өздөрүнүн оюн ойноп ушул жерде кооптуу абал болсо дагы ушундай коопсуздугуна карабай эмгек кылып келишет. Ичи мындан кооз. Ичи мындан дагы сулуу. Бирок ошентсе дагы биз баягы кошумча каражат светтерди колдонбой эле ошо менен деле жашап келгенбиз. Мисалы мына кечээ катуу жаан жаады, залдарга суу таап атат. Эми аны жашырганда эмне? Баягы ооруну жашырсаң өлүм ашкере деп атпайбы? 2 жыл мурда Бакен Кыдыкеева атындагы мамлекеттик жаштар театрынын имаратынын алдыңкы бөлүгү бир аз кооздолуп, ошол бойдон иш токтогон. Андан бери сыны кетип бараткан жайдын бир кышы дагы жаңыланган эмес. Кайыр Жайлобекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.